Ассаламу алейкум, кадырман замандаштар. Нью ТВ телеканалынын Акыл Заман маектери сиздердин назарыңыздарда. Бүгүнкү маселебиз кыргыз калпагы. Бүгүнкүдөй кыргыз калпага байыган, калпагы көбөйгөн заман буга чейин болгон эмес. Биздин студиябыздагы ушул гүлдөп калпага толуп кетти. Жалаң калпак тиккен мен деген ушу тикмечилерди, сүрөтчүлөрдү студиябызга чакырып алганбыз. Анан эми кыргыз калпагынын ушундай жаңы доору башталдыго деп олтурабыз. Илгери калпак деген болчу эмес эле, аз болчу эле, эптеп септеген калпактар толтура болот эле. Анан ошентсе деле ошол союз мезгилинде деле кыргыз калпагын жоготпоптур. Жаман жуман болсо деле калпактар бар эле. Бирок жакшы калпакты ушу жалгыз ишенгүлө жеттикче эле ушуну издеп отуруп араң Ош базарынан жана кыялдан таап алып анан эжеке деп анан кийин жалдырап заказ берип анан бирден экиден калпак тиктирип алат элек. Анан эми ишенгүл эженин артынан азыр жаандан кийинки козгарындай калпакчылар көбөйдү. Анан бирок алардын ичинде деле баягы тулпардан тулпар чыкса төрт аягы тыбырайт дегендей ошолордун деле ичинде чыныгы сүрөтчүсү, чыныгы баягы чебери, чыныгы баягы калпактын калпак деген наркын алып жүрө тургандары саналуу. Анан ошолорду бүгүн студиябызга чакырдык деп эсептейбиз. Эми алгачкы сөз Ишенгүл эже өзүңүздө. Бу калпак деген мурда кандай эле, азыр кантип калды? Илгери ушу бир эле түрдөгү ошо калпак сизде болот эле, азыр сиздин калпактарыңыз деле сиздикине окшобой такыр башка болуп калды. Сиз өнүктүңүзбү же сизди өнүктүрүштүбү? Кандай болуп калды? Кыргыздын улуу баш кийими калпак жөнүндө сөз кылып келе турган болсок, бул биздин калпактар илгертен ал мустактан келаткан, биздин ушу кыргызмын деген мырзалар, кыргызмын деген жигиттер кийип жүргөн калпак болуп эсептелет. Калпагыбыз аппак болуп, төбөсү бийик болуп, ушу биздин асказоолорубузга дагы окшошуп кетет десем болот. Бул калпакты биздин кыргыз мырзаларыбыз кийип жүргөндө кыргыз экенин айгинелеп турат да. Бул мырзанын кыргыз экенин айгинелеп турат. Мына мен ушу калпакты өз колум менен жасап келатканыма 35 жылдын жүзү болду. Анан кыял бирикмесинде иштеп ушу калпактын бир нечелеген түрлөрүн чыгарып келатам. Илгери союз маалында 16 түрдүү калпак чыкчу. Анан ошол 16 түрдүү калпак биздин союздун баардык азыркы 15 республика мамлекеттерге бөлүнүп ошол жака план боюнча кетчи. Ушу айына 3,5 миңден 4,5 миңге чейин калпак чыгарып турчу элек. Анда ушу калпактын кийизи Сосновка Фетровый фабрика деп ошондой фабрикабыз бар эле. Ошол жерден калпактын уютулган тоголок түрүндөгү кийизи келчи да. Ошону төрт талаага бөлүп алып, же болбосо эки талаага баягы үлгүсүнө жараша бөлүп алып анан калпактарды тигип анан ошо 3,5 миң, 4,5 миң ченемдеги калпактарды биз складка өткөрүп турар элек. Ошону кимдер кийчи азыр мен өзүм да таң калам да. Ошол баардык 15 республикага тарап кетчи ошол план боюнча. Анан мына союз тараганыбыздан кийин калпактар өзүнөн өзү жоюлуп, өзүнөн өзү өзгөрүп башкача боло баштады. Анан орто жерде мына Кытай мамлекетинен келген жанагы синтетика кийизден метраж түрүндө келет. Ошондон жазалып эле анан базарларыбызга калпактар толуп кетти. Анан ушу биздин элде баягы той тамашага жакын келебиз. Ошондо баягы тойлорго ошол синтетика калпактарды 100-деп, 200-деп, 300-деп алып анан элге тарата башташты белек катарында. Бирок ошол калпактардын бирден экиси гана кийилбесе муну эл бачым эле түшүндү деп ойлойм. Анткени себеби бул синтетика кийиздери адамды баш оору кылат. Баш оору кылат, жагымсыз болот. Эми ошону ылайчылаганга деле кийгенге болбойт экен. Анан ошол такыр болбойт. Анан аны билбей эле ошондой жанагы баняга, саунага дагы ошол кийизден жасашып. Саунага кийсең жабышып калбайбы? Жасашып анан ошону баягы сатыкка эл деген ар алакетке түштү да. Бул союз тарагандан кийин эл издене баштады. Изденип анан ошо кимдин колунан эмне келет ошону жасай башташты да.
Ошонтип отуруп анан азыр ылганып келатабыз. Ылгап келатабыз. Азыр элдерибиз дагы мындай туура түшүнүккө келе атышат. Анан ушу 100 деген калпактарды, 200 деген, 500 деген калпактарды тойго алат элек дегенде, мен айтып калчумун да, ай кой, муну тойго алганыңар менен элге берген менен эч ким кийбейт. Бул ысыкта ысык болот, суукта суук болот, ден соолукка зыян болот. Андан көрө жөн эле бир жакшыны кайгылып эле бир башка нерсе базардан алып таратсаңар, ошо көйнөк болсо дагы, галстук болсо дагы, ушундай башка нерселерди тараткыла. Бул калпакты андай кылып таратпагыла. Бир четинен баягы калпактын баркы кетет, экинчи четинен ал жараксыз деп эле айтып калар элем. Анан эми азыр элибиз түшүнүккө келатат. Элдер өздөрү эле билип калды азыр кайсы жаман, кайсы жакшы экенин. Анан бизге мына ушу кыял бирикмесинде келген адамдар мындай таза калпак барбы деп издеп келишет. Анан таза калпак бар дейбиз. Анан ошондо деле азыр бир эле түрдүү калпакты чыгарып коюуга болбойт. Анткени бирөөнө бирөө жагат дагы, экинчисине башкасы жагат. Бирөө бийигирээк калпак десе мынау жерде бийик калпактар турат. Бийигирээк калпак десе бирөө жок, бизге жапысыраак калпак дейт. Анткени машина айдаганга ыңгайлуу болот экен. Жапыз кичинекей жасалган калпактар бул дагы могу азыр менин колумдагы жаш балага ылайыкталган калпак. Жапыз калпак да. Анан ушундай эле чоң кишилер деле ушундай жапыз калпактарды сурашат кээде. Анан бирөө кийизи шырылган болсо десе, бирөө жок кийизи шырылбаган болсо дейт. Негизи биздин калпактар шырылбаган эле калпак жасалып келген. Илгертен эле шырылбаган калпак жасалып келген. Илгери союз маалында биздин калпактарыбыз жапысыраак болгон. Анан мындай элдер жактырып ошол жапыз эле калпакты жакшы көрүп кийчи. Анан кийин мооки негизи ушу бийик калпактар өзгөн районунан тетиги Каракулжадан чыкты. Ошол жактын элдери бийик калпак деп сурашат. Дайыма бийик калпак болсо, бийик калпак кийет элек дешет. Анан биздин бул Талас жак, Көл жак, Нарын жактар андай бийик калпакты анча жактыра беришпейт. Анан баягы өздөрүнө кээ бир кишинин көркүнө бийик калпак жарашат дагы, кээ бир кишиге жапыз калпак жарашат өз эле. Анан мынау жерде бир калпак турат. Бул баягы илгерки Бакайдын жайытындагы кинодогу калпактарда муну биздин кыргыз аталарыбыз аябай жактырып кийген. Мунун эки капталы ачык болгон. Илгери калпактардын ушундай эки капталы ачык болгон же болбосо туюк болгон. Анан асты ачык калпак деген бизде болгон эмес кыргызда негизинен. Анан мунун ылайыгы баягы атчан биздикилер көчмөн калып болгондон кийин атчан жүргөн да. Анан ошондо мындай аркасын түшүрүп койсо кежигеден мындай баягы жаан жуун жаганда жаан кетет, же болбосо күн тийбейт дегендей, астынан күн болуп калса астын түшүрүп аркасын көтөрүп кийип коюшкан. Анан ушул мындай кийип жүрүүгө өтө ылайык калпак ушул калпак болгон негизи. Анан азыр жасалышы дагы баардыгы ушул калпак, ошол илгери биздин ата бабаларыбыз кийген калпак бул. Анан азыр эми минтип эле эки четин ачык кылып анан кие бергенди көп жактырышпайт. Мооки тилинген эже тилинген калпак ушу болгон эмес, муну кийин чыгарды. Анан ушул калпактын наркын бузду, калпактын деген ушу ырыскыңдын баары бул тешигинен куюлуп калат тилигинен дегенде көз караштар бар. Ошону биздин аксакалдар айтып жүрөт. Ал астынан тилинген калпак. Астынан тилинген калпакта ошо кыргыздын ырыскысы куюлуп калат. Анан бизге дагы келгенде ошо аксакалдар көп белет ошол ар ким өзүнүн оюн айтып кетет да. Анан тилинген калпакты астынан тилбей эле жазагыла дейт. Биз көпчүлүгүн аракет кылып ошо тилбей жазайбыз. Анан астында тилиги бар деп сурангандарга да айтабыз. Жок, ошону астынан тилбей эле туюк эле калпак кийсең эгер деп. Ошентсек айтышат, жок, мага тилик калпак жарашат. Ошондой эле тилип жасап бер деген суроо болуп калса, ошондой кылып тилик калпак кылып жасап беребиз. Анан калпактын эми бул нукуралуулугу кийизинин тазалыгынан да. Азыркы кийиздер биздин Сосновка фетровый фабрика деп коебуз, ошол жерден 37-нчи эле жылы чыккан калпактар азыр деле чыгып атат кийизден фетрлер. Ошондон жасайбыз дагы, анан токмоктон келет кийиздер. Мындай кийиздин тазалыгына карап жасайбыз да, жердиги таза, ошону күйгүзүп көрүп чындап эле жүрүп жалаң эле ушул фабриканын кийизи менен жасап келет экенсиңер да, же колдондагы колдон кийиз жасайбыз. Колдон жасаганда колдун кийиздери биздики өтө жакшы болбой атат да, басымы келишпей атат, кичине жумшагыраак болуп калып атат. Анан ошолорду шырып жасап, жок кол кийиз, анан биз көбүрөөк алат элек арзаныраак дегендерге ошо кол кийизден жасап жүрөбүз калпакты. Анан көпчүлүгү эле биздики фабричный кийизден жасалат. Эми анан синтетиканы такыр колдонбойбуз.
Эми сиз кантсе дагы баягы эле салттуу калпактарды жасап келатасыз, ушу баштан аягына чейин. Ал тургай могу топ болсо деле ушу салттуу өзгөргөн деле жери жок, кичине кичине коозураак, кичине кичине мындай бышыгыраак, кичине кичине мындай заманбабыраак дегенибиз болбосо, негизи салтты бузбай эле келатасыз. Бузбай эле келатасыз. Анан бул жерде бурул айым деген бир эшекебиз отурат, бурма эшекебиз. Бул киши бир башкача түрлөрүн жасап калпакты кыскасы бузду бир караса. Бир караса ушу бузган калпакты элдин баары алып атат. Алып атат. Тытып кетип атат. Бала бакыра айрыкча. Бул идея кайдан чыкты? Эмнеден пайда болду? Мындай кызыл ала калпак кыздыкындай, эркектикиндей деп деле айта берет. Антейин десең кызы деле эркеги деле кийбейт. Көпчүлүгү эле ушу жалаң балдар, жаштар кийип кийгенсип атат. Сөзсүз да. Мен топо көбүнчөсү ушу баш кийим тикчимин айымдарга. Анан суроо талап болду. Мен көргөзмөлөргө катышканда эмне үчүн кичинекей балдарга тикпейсиңер, эмне үчүн студенттерге тикпейсиңер, эмне үчүн момундай жигиттерге жумушка кие турган калпак тикпейсиңер деп мага суроо талап көп түшкөндүктөн мен ошо гүлдүү момундай түсү бөлөк бөлөк калпак тигип баштадым. Себеби дегенде эми дайыма эле той тамашада жүрбөйт да адам. Анан ошол той тамашадан тышкары күнүмдү кийгенге балдарга ошо кир көтөрүмдү болсун деп бөлөк түстөгүлөрдү суроо талап болгондуктан анан ушундай тигип баштадым да. Анан мен чындап айтканда колдун кийизинен тигем. Могу кийиздердин баары тең колдун кийизи. Себеби дегенде бул баасы өтө кымбат эмес. Анан кийин экинчиден студенттерге жана мындай чөнтөгү өтө мындай капчыгы калың эместерге ылайыкташтырылган да. Себеби дегенде ошо эжеке айткандай баягы көбүрөөк алабыз дегендер же болбосо акчабыз азыраак дегендерге ошо колдун кийизи кичине арзаныраак да. Анан кийин ошо бул көпкө кийилет. Гүлдүү болгондуктан кийин өңү түстөрү бөлөк бөлөк алмашкандан кийин мындай көпкө эметилет да. Кийилет. Эми бир кызык ушундай да, могуну калпакты бузду деп айтышып атат да бир топчу. Анан ай бунун бузса могунун аты эмне десең калпак дейт. Жүз кишиге барып сурасаң бул эмне десең калпак дейт. Бузулуптур демекчи. Бузулуптур болгону бузулган жок. Эмеси дагы үлгүсү дагы ошо боюнча эле шырылганы дагы эле мындай кичине майдараак эмес, кесегирээк кылып шырабыз. Анан могу кызыл калпакты могу балдар жана мүчөл жашка чыгат го. 24-38 деп мүчөл жашка чыкканда ошо кызыл калпак сурашат. Бизге ошо кызыл кийишибиз керек эле. Эжеке бизге тигип бер деп бизге дагы буйрутма көп да. Момуну дагы заманбап азыркылар эми джинса киет да. Студент деле чоң деле кичүүсү деле ошо джинсыбызга окшош болсо дейт да сурагандар. Муну болсо ошо биз деген талаагы киет элек дейт. Кээ бирөө жумушка киет элек дейт, чөпкө киет элек дейт. Ушундай талаптар көп болду да. Анан ошо төбөсү дагы ошо бийик эмес, жумушка ылайыкталган да. Бул стройкада ошо мага ошо көбүнчөсү курулушта иштегендер суугатка барат элек дейт, чөпкө барат элек дейт, малга барат элек дейт. Анан студенттер көбүнчөсү ошо жаш курактагылар көп суранышат да ушундай. Эми бир кызыгы мындан бир 2 жыл мурдабы, 1 жарымбы ушул сиздин бир алдагындай бир күрөн калпагыңызды мен алып кеттим эле. Эми ошону жерге чаап кийип жүрөбүз да. Анан эми ошол кийилип атат, ошону менен катар ак калпактан 2, 3 жок калды. Эми жарабай калды да. А тигилер кийилип атат дагы эле. Жууп алсаң да болот экен, андан дагычы. Ооба. Бир кызык. Мен ошо таржымалындагы айтып кетейин. Могу кийиздин 4 таладан тигилет да. Анан ошол баягы эжеке айткандай ала тобузду элестетсе, могу кычалыш крести бул деген күндүкү, күндүн белгиси да бул. Күндүн белгиси. Мен чачык таккан жокмун, бирок чачык жөнүндө айта турган болсок, могу чачык урук адамдын келечекке көп
уругу көбөйсүн, артынан бала чакасы көбөйсүн деген белги да. Жакшы, жакшы. Эми ушул калпактарды мындан дагы сапаттуу бир башкача кылып, ал тургай мындай эң жогорку сапатта калпакты азыр сурагандар дагы көбөйүп атат да. Ошолорду тиккен бул жерде Клара айым отурат. Эми Клара, өзүңүз дагы кошуңуз. Сиздин кардарлар кимдер, кандай калпактарды талап кылгандан сиз ушул шырыма калпакка басым кое баштадыңыз? Эмне себептен ушул ишенгүл эже деле шырып атат? Эми шырыган деген маселе кийин жок эле да, кайдан чыкты аны деле бир кудай билет. Бирок ушул шырыган калпак деген бүгүн мода болуп бараткандай да, анан сөз сизде. Бул шырыган калпактын келип чыгышы мындай болгон, ишенгүл эже айткандай, өзүбүз колго мисалы үчүн азыр кийиз жасоо эмесин деле, кийиз жасоо технологиясын деле унутуп баратабыз. Анан колго жасалган кийиз жок, баягы сосновка фабрикадан чыккан кийиздер деле кээде жумшак чыгып калат, токмоктуку да кээде жумшак чыгып калат да. Мен мунун сырын эчким бүткөндө да бирөөлөр сураганда айткан эмесмин. Анан фабрикадан алып келген кийиздин жартысы кичине жумшагыраак болуп калды да. Аны эми аны кайра алып барып өткөрө албайсың, өткөрсөң алышпайт. Эмне кылыш керек? Эмне кылсак, муну кандай кылсак мындай сапаты жакшы калпак чыгарабыз деп жумуштагыбыздар менен ойлонуп отуруп, анан үйдөн иштеген бир келин бар, Элмира деген, ошол көтөрүп аябай сүйүнүп келиптир. Кларча, мынтип майдараак шырысак кийиз катыйт экен, мындай алалы, тендей ал, анан оюсунун арасынан мынтип коостоп өткөрүп кетсек болот экен деп, анан кел ошондой чыгарып көрөбүз деп, анан ошондон жаралган калпактар болушту. Ошо баягы жука кийизди кичине бышык кылып, катты кылып формасын чыгарыш үчүн шырылган калпактар. Ал дагы бирден шырыйсыңар да? Бул машинкага шырылат да, тепчимелери бирден колго тепчилет. Жок, машинкеге ар бирин бирден жүрөсүңөрбү же бир машина менен бир ширеттирип жүрөсүңөр? Жок, ар бири бирден жүрүлөт. Негизи ошондой машина бар, пятинетка деп коюшат, аны жанагы чоң чоң цехтер колдонот да. Биз болсо ар бирин бирден жүрүп чыгабыз. А ошол 5 жипти 10 жипти бир тиккенди пайдаланса болбойбу калпакка? Болбойт. Эми аны пайдаланганда билбейм, биз пайдаланып көргөн эмеспиз. Биз мындай шырыганда бат эле шырылат, 3-4 мүнөттүн ичинде эле шырылат. 3-4 мүнөттө бир калпакпы же бир таласыбы? Бир таласы. Бир таласы 3-4. Аябай катуу болуп калат экен. Эми Бурмешек, ал силер эмне тигиндей кылып майда шырыбайсыңар? Биздики айтып атпаймынбы, биздики рабочий, биздики баасы арзаныраак. Ошон үчүн кичине кичине баягы майда шырыганга сөөм сөөм карыш карыш ошондойраак да. Дагы мен кошумчалай кетким келет, могу өңгө калпак кичинекейден баштап картаң аксакалга чейин кийчү да. Анан ошондон улам кичинекей балдарга кыюусу жашыл болгон, же болбосо кыюусу мындайынан жашыл ачык ачык түстөгүлөр болгон. Анан кийин кичине балакаттан жеткенде, өспүрүм кичине жигит болуп калганда кыюулары кызылга өткөн, ошентип бөлүнөт да. Анан кичинекей балдардыкы жанагы тилинип, могу эжеке айткандай, кичинекей балдардын могу алдында кичинекей тилип койгон. Себеби дегенде баягы ырым кылыпчы, ырым кылганда көз тийбесин, көз тийбесин деп бияка оюларды салып, кичинекей жанагындай ума эненин оюларын салып ошентип кооздоп койгон да. Анан калпактын дагы түрлөрү болот да, жанагындай эки таладан турган калпак, аны бакай калпак дешет. Анан төрт таладан турган калпак. Эки таладан турган калпакты негизи ошо төбөлдөр, анан чокусу бийик кылып, анан кийинчерээк ошо эл бийликтери кийген да. Канчалык даражасы бийик болсо, ошончолук төбөсү бийик болгон. Эже, ишенгүл эже, ошол калпакты, ушул жанагы эки талаалуу калпакты, ушул жалаң кыял тигет эле да, батыратып аябай көп. Бакай калпак. Анан ошону кыргыз албай, жалаң казак туугандар алып кетип калышат эле да, тойго дешип. Анан тойдо ошону таратышат экен аябай. Анан казак туугандардын калпак кийгенин көрүп көрбөчү элек. Анан эми азыр алар дагы аябай калпак кийип атат экен.
Негизи ушу кимдики ушул бакай калпак? Кыргызстандагы казактыкы. Бакай калпак биздики союз маалында эле чыккан. Ошол бакай калпактын автору болуп эсептелем да. Ошол бакай калпактар деле төрт тала эле болот. Болгондо бети жалпак болот мындай. Бакай калпактын бети жалпак болот да, анан мындай эле төрт тала эле болот да. Анан кийин ошо моор эки жердеги изи жок, полоскасы жок кылып, анан мындай бийигирээк кылып ошо казактын бакай калпагын окшоштуруп. Бакай калпак казакта да бар, бирок алардын моор эки жери аябай эле чалгайы чоң. Аябай эле чоң. Ошолорду булар жанагы чепкен же болбосо кемсел кийим кийгизгенде бул калпагы жок кийгизбейт казактар. Анан ошого өздөрү моореки эмеси аларда оймо деген оймо болгон, бизде сайма болгон. Алар оймо кылып эле, оюп эле, аппликация кылып эле. Анан ошону аябай жактырышат, анан мүмкүн болушунча жалтырак кылып, анан кырына дагы жалтырак кылып, ошентип анан бийигирээк, анан момундай чалгай аябай чоң болот. Ошол казактын калпагы. Анан моорекил башы тоголок калпактар дагы биздики дагы. Муну ошо бир биз мурун модель модель деп койчубуз да мындай калпактардын атын. Мындай калпак, андай калпак дебей эле 108-чи модель, 109-чу моделде ошондой 16 түрлүү калпак чыкчу. Ошондо башы тоголок калпагыбыз бар эле 108 дегенде момундай немеси талаасы жок, баркыты жок. Мына моо калпак ошо 108 деп аталчу да биздин калпак. Анан ошондо ошонун башы ушундай тоголок болор эле. А биздики көпчүлүгү момундай төрт бурчтуу болор эле. Канча фасон калпагыбыз болсо ошонун баары эле аппак чыраш калпактар болот эле, кол менен чыраштап чыккан. Ошо илгери бизде союз маалында жалаң эле үйдө иштеген айымдардан бир 50 чакты болот эле. Ошолор айына 15-ден 20-дан ар бир калпак жасап келчи да. Анан ошолор чыраш деп кол сайма менен жасашчу ошо калпактарды. Ошондо бир төрт түрү чыкчу ошо калпактын. Анан ошо калпактар азыр такыр жоюлуп кетти. Билгендер гана келет бизге. Анда санда келет, эми ал калпакты, бир калпакты жасап бүтүш үчүн бир айым, бир үч күн отурат. Анткени баардыгы бир ийненин көзү эки жолудан өтөт да бир жолдо. Ошондой чыраш деп коет, анан сыны дагы, көркү дагы ал аппак калпактардын азыр бул жерде бизде жок. Аппак калпактардын көркү дагы жакшы болот. Аны только жайда кие турган калпак болот да жакшынакай. Эми моорекил шырыган калпак катуу болуп калат экен аябай. Катуу болуп калат. Эки эсе катып калат экен кийиз. Аябай жакшы. Анан эми сиздики деле Клара бул фабриканын кийизи да э? Ооба, ооба. Баарыңардыкы эле бир эле кийиз өзүңөр. Ооба, мен башында ушу 7.5 жыл мурун баштадым. Жаңы баштаганда айылдан ошо Кызыл Той айылдын өзүм Кызыл Той айылынанмын. Тоңдон. Айылдан кичинекей бир эме цех кылып, кол өнөрчүлөрдүн айылынан анан кичинекей бир цех кылып төрт келинде кийиз жасатып иштетип баштагам да. Анан баягы төртөө суроо талаптар көбөйүп, анан төртөө жетишпей калды. Дагы үстүнө келиндер да урушсо алардыкынын сапаты начар болуп чыгып баштады. Анан ошон үчүн кой баягы элге жакшы болуш үчүн баары текши бирдей болуш керек. Баягы кээ бирде сууну көбүрөөк куюп койсоң кийизди чийдип туруп атканда жүн жуулуп кетет дегендей, анан кой эми фабрика менен эле иштешели деп анан фабрика менен договор түзүп алганбыз. Жакшы. Анан бирок ушу сиздикинде бир оюуларында бир өзгөчөлүк бар экен да. Мына кыргыздын баягы салттуу оюулары эмес, бир башкача жана майрамкулдун оюулары жүрөт, башка оюулар жүрөт. Бул эмне деген? Бул эки оюуну тең Майрамкул Асаналиев деген агай, ошол агай түшүрүп берген оюулар. Бул оюу болсо Санжара оюусу деп аталат. Бул болсо аалам, бул жер, анан бул болсо шамбала деп коет, нур белгиси, күн белгиси деп коет. Ошо ааламдан энергиянын жерге түшүшү, анан эмен жашоонун айылбуу уланышы. Жашоонун уланып, бул мужской энергияны женский энергия кошулуп, анан жер жүзүндөгү жашоонун уланышы деп аталат да. А бул оюуну болсо ошо Майрамкул агайдын оюусу, бул көчмөндөр оюусу деп аталат. Бул жерде деле мындай бир караганда жааткан мергендин образы турганы менен бул болсо аалам, ошо бул болсо энергиянын айланышы, анан баягы көчмөндөрдүн жашоосун чагылдырган ою да бул дагы. Анан мен деле ошо Ишенгүлжендин оюна кошулам да. Вот тилиги болсочу калпакты, эгер тилик салып жасаса анда эки жагында бирдей болуш керек да. Анткени баягы кыргыз деген тең салмактуулукка
көп көңіл бұрғанда тең салмақтылық жоғыл бош керек, бір жағына оып кетпеш керек дегендей. Ошо мен да көп қамаймын, тілеге бір жағында болса бая қойылып қалады екен деген, анан үрім-жүрімдарға аябай қату ішенем, анан қыстар келетті, бая заказ беріп кетішеді, анан келіп заказын алып кеткенде келгенде сөзсіз қыз болуы, ұлы еже болуы, кім болсын киіп көреді да. Анан айтам, ай, қыз киші қалпақ кигенге болбойт. Бұл деген таза, бұл мырзалардың баш киімі. Ұйық бұл деген, анткені мырзалар энергияны аламдан, асмандан алышат, аялдар энергияны жерден алышат. Болбойт мұн, даже ойнап та киіп көргенге болбойт. Мұны примерка алғанға да болбойт. Вот қайсы, анан 56 размерінен шаштары мындай түйіп келішеді, эме қылып келішеді, анан 58 заказ бердім эле, мен башым 56 эле мага чак болуп калды. Ай, сен шляпа кийгенде алып кийеттим. Кийгенге болбойт, ойноп да кийбе деп мен ошо жагын аябай катуу басым жасайм да, эмне эркек болоюн деген аял заты көбөйбөдүбү азыр? Ошон үчүн өшөнтүп атышат, ушу айбыкпай муну жерге таштабай деле. Ооба, тебеленди да калмак, мындай турсун, мындай ылдый койбойт эле, өйдө коет эле да баш кийимдичи. Анан эми оорекиндей ою бар, тим эле карачы оорекинин көркүн, көркөмдүгүн. Эми ушуну кайсынысы өтүмдүүрөөк, ал дагындай автордук оюулар менен көбүрөөк алышабы, эл же бул деген эми кандай десек, эми мындай деметип келсек, кардардын өзүнүн суроо талабына жараша бир киши келип анан мындай дейт, өзүнүн оюн айтып эле туруп алат. Ооба, мага момундай кыргыз оюн болсун деп. Өлүп кет анда сага момундай деп тигип бере бересиң. Биз тигип бере беребиз, анткени ошо кардардын оюн дагы түшүнө билиш керек да. Анан көпчүлүгү азыр мындай эле саймасы жок эле калпактарды сурап калышты. Азыр саймасы жок, ушундай эле кол саймасы айып койсоңуздар, анан ушундай болсо, мындай болсо, анан бийигирээк болсо, жапсыраак болсо дегенди да өздөрү айтышат. Батылдатпай жөнөкөйрөөк кылалы деп атат. Жөнөкөй кылып эле, анан илгери бизде сайманы деле көп неме кылган эмес, азыр ушундай эле аппак калпак же болбосо кара калпакты ушундай саймасы жок кылып эле жазагыла деп көп сурашат. Анан ошондой эми муну кардарлар өздөрү билет экен да, а биз жанагындай магазинге жазайбыз, анда өзүбүздүн оюбузга келгенди кооз болсун, бирөө муну жактырса оймону, бирөө муну жактырат, бирөө тигини жактырат. Ошон үчүн ар түрдүү кылып жасап дүкөнүбүзгө өткөрөбүз. Анан кардар келгенде өзүнүн суроо талабы боюнча кайсыл өтүп кетсе ошону кайра тигип кое бересиңер. Кайра тигип кое беребиз. Калпакты азыр аябай түшүнүп калышты. Калпакты аябай түшүнүп калышты. Мурун деле түшүнчү, бул калпак деген ыйык нерсе. Анан мунун чачыгын баягы калпак кир болбосун деп да кармап, анан муну жалаң эле баягы илгери бизде жүк болгон, азыр эми жалаң шифонер болуп атат. Ушу жүктүн үстүнө коюп, бийик жерге коюп, тебетей, калпак, топу, баш кийим дегенде аябай аздектеп кийгенбиздикилер. Ушу канча жыл кийген бул калпакты бир калпак жасатып алса, муну бир 10 жылдап, 15 жылдап, 20 жылдап атадан балага калып бул. Эми биздики бир жылдан чыкпай атпайбы эми калпак? Анан эми муну кийишке жараша. Мындага карап турсаңыз кээде өзүм таң калам. Момуну бир 15 жыл мурун сизден алып кеттим эле деп кээ бир калпакты алып келишет. Анан ошондо жакшынакай бойдон болот. Анан муну калпакты жуугандын да сырлары бар да. Анан баардыгы эле жууй бере албайт. Жууйбуз дейт, бир ышып калат, ошо бойдон кайра түздөй албай калат да. Анан аны билген киши жууш керек. Анан кайра калпак деген бул кийиз да, ордуна келип калат. Эми үтүктөп кургай эле кийиз. Ошон эле жанагы. Анан кайра эле ордуна келип калат. Бышырылган кийиз ордуна келип калат да. Муну кантип жууш керек? Аны да айтып койсоңуз. Эми муну жакшынакай кылып эле колдон келсе ошо бир шампундап жылуураак суу менен эле мындай кебин кетирбей, анан катуу мындай кылып алып эле тоголоктоп туш келди сыкпай, ошо өзүнүн ыгы менен сыгып, анан жайып койсо бул мындай коңур кургак болуп калган кезде анан тескеринен оодарып алып туруп, анан кийин бетине чүпүрөк коюп, анан үтүктөш керек да. Анан ошол кезде бул аябай катуу кургай электи, ошол кезде бурчтарын чыгарып, баарын чыгарып, жакшынакай кылып кайра калыбына келтирип койсо болот. Ордуна келет. Ордуна келет бул, анткени кийиз. Бул жердеги боорекил бархыттарын дагы жөн эле туш келди эле материалдан кое бербейбиз. Муну дагы карайбыз, жердиги таза болсун же болбосо жакшы чий баркыттан болсун, мындай
жердеги пахта болгон жакшы чий баркыт болсун, же болбосо жакшы баркыт болсун деп. Боолар азыр натуральный баркыт деп эсептелет, таза баркыт деп. Булар турецкий баркыттар, анан кийин корейский баркыттар. Мына моо калпактардагы булар жакшы. Ушундай калпактарыбыз аябай жакшы өтүмдүү болот негизине. Биздин жасалып аткан, биздин колдон чыккан калпактардын бардыгы өтүмдүү. Анан билгендер келе берет ушу. Кыялда ушундай жакшы калпак бар эле. Ошондон алат элек деп бир киши алып кетет да, бир киши алып кеткенден кийин анын туугандары көрөт, достору көрөт, анан алар издеп келет ошондой да. Эми ушу жанагы Кытайдын кийизинен жасалган калпактар 50 сом болот эле. Анан 100 сом болот эле. Анан кийин таптакыр эле ит бекер болот эле эми баягы. Ооба, 200-250 чейин түрдүү калпактары бар анын дагы. Анан эми ошону карап туруп мындай кейип кетесиң да, мынаки калпактын бүлүн могу узорду оюуларын сайыш үчүн биз жана тамбырный машине деп ошол машинеге сайдырабыз. Анан муну жөн эле компьютерге берип ийсек деле эми компьютерден да укмуштай сонун саймалар бар. Ошо жана синтетика калпактарга түшүп атат. Саймасын карап туруп атаң көрүп жакшы сайма. Кандай жакшы деп ойлоп каласың да, анан кийизин карап туруп атаң көрүп ушуну кийгендер да бар го деп кийип каласың. Кийизди ошону мүмкүн болсо ушу синтетика кийизди кийбеш керек. Ошол адамды баш ооруга чалдыктырат, ошол синтетика кийизди такыр эле жоюп койсо деле жакшы болмок деп ойлойбуз да. Анан биздин мырзаларыбыз жалаң эле ушу таза кийизден кийип жүрсө жакшы болмок. Биз деле ошол цехте мынау кимдин калпактарындай көк калпак, кара калпак кылып чыгарып атабыз. Муну деле чыгарбайын десең деле келген клиент өзү сурайт да. Анан бүгүн ошо мен биздеги жасалып аткан калпактардан албай келиптин, ушундай көк ала калпактарды ошо азыр бул Кытайдан материал келип бизге дагы аябай жакшы болду. Каалагандай материал бар да. Ал дагы мындай кол кийизден жасалат. Ошондой анан ошерге жанагы эменин көчмөндөрдүн сүрөтүн салып койсоңуз, анан кийин жөн эле желек сайып койсоңуз, анан мындай кылып койсоңуз деп анан ушу ар бир калпактын, ар бир баш кийимдин өзүн сүйгөн адамдары бар бизде. Эми бул могу жуулган маселесине келгенде, эми ушуну мисалы кийимди кайра кайра жууп алып кийет да, эми азыр баягы бир жолу кие турган кийимге кыргыз азырынча жете элек. Мисалы өнүккөн өлкөлөрдө көйнөктү бир эле кийип ыргытып жиберет экен. Анан эми биз эми калпакты кантсе дагы өтө мындай кымбат, анын үстүнө мына жакшы кездемелер, жакшы кийиздерден, материалдардан жасалып аткандан кийин көбүрөөк да кийиш керек. Анан эми ушул жана азыркы химикаттар менен жууп алса деле аппак болуп калса керек же болбойбу? Химикаттар менен жууп алса ошол кийизге ошол химикаттын составы дагы өтөт да. Ушу негизи химикат менен жууган жакшы эмес да. Баш жууган эле шампундун эле бир жакшынакай түрү менен эле жууп койсо бул калпактын кири ошол шампунь менен эле жакшынакай чыгат. Жакшынакай чыгат. Тигил өтүшпөйбү тиги кыюуларын? Кыюулары таза эле, таза эле чүпүрөгү начар болсо мөрдеги ошондон өтүп кетиши мүмкүн. Например, могу калпакка такыр өтпөйт. Мунун чийбаркуту таза чийбаркут, могуки жерде кармалган чийбаркут, таза чийбаркут да, анан мындан такыр өтпөйт. Бул калпакты канча жолу жууп кийсе деле болот. Анан жууп кийет десе жууп алышып кайра кебине келтире албай калышат. Анан ошентип туруп бизге келет, могу калпагым жарабай калды деп. Анан андай эми жарабай калса бизге бир таштап кой деп, анан биз анда могуки немесинин баарын сөгүп жиберебиз дагы, төрт тала кылып алып эле жууп өзүбүз каалагандай үтүктөп кебине келтирип туруп, анан калпагын кайра жасап берип коебуз. Анан кийин ушундай же болбосо эски жаман калпагын моонун жердиги жакшы эле, ошону кайра эле калпак кылып кандай кылып кийсем болот деп келгендер, суроолор көп болот бизде. Биз алып эле ошонусун кайра баарын сөгүп жиберип, төрт жалып, төрт тала кылып жууп туруп эле кайра үтүктөп кебине келтирип туруп, анан кайра тийип берсек өз калпактарын өздөрү тааныбай калышат. Ушул менин калпагым беле депчи. Сиздикинин боектору өтүшпөйбү? Боегу жакшынакай кылып мен кийизди даяр сатып алам да, анан ошо жакшы жасаган эжекелерден аракет кылам сатып алгангачы. Эми буюм болгондон кийин кичине өңү өчөт экен. Эми баягы кыргызда айтат го, буюмуң эскирип турсун, улам улам жаңыртып тур, жаның бекем болсун депчи. Ошондой бул буюм деген эскирет албетте. Эми аны дагы эже айткандай кийишине жараша болот да.
Тишне жараша болот. Анан дагы кошумчалай кетким келет, но жанагы жашына карата кыюулар болгон деп айтып атпаймынбы? Мындай өспүрүм жанагындай уже жигит жетилип калганда кыюусу кызыл болгондо ошо бир айылдан бир айыл жар издеп жүргөндө жеңелери баамдап айтчу экен, бул жигит ушу зар эме жар издеп жүргөн окшойт, кыз издеп жүргөн окшойт деп. Эгерде келебет немеси жакса, бала жагып калса, аны сураштырып ата тегин баарын сураштырып, анан ошо кайынсиңдилерине тааныштырып, анан ошентип баш кийим калпак аркылуу өзүнө жар тапканга дагы ошо өбөлгө түшчү да ошо илгерки заманда. Анан ошо үйлөнгөндөн кийин кыюусу кара болот да. Анан ак кара ошо жашоо уже сен жетилдиң, үй бүлө күттүң, эми ак караны биле жүр дегендей белги да бул дагы. Могу калпактын кыюусу кара, ошо сен үйлөндүң деген сөз да. Ошондой белгилер да. Анан эгерде дагы көк бөлөк бөлөк түстөгүлөр менен кыйыштырса болот да. Ошо калпактын түрүнөн, кыюунун түрүнөн эле ким канчада экенин, кандай бул коомдо кандай даражасы бар экенин, же болбосо кандай жашоосу кандай экенин деле билип койчу илгерки адамдар. Эми Клара, сиз башка кийизден дагы жасап көрдүңүз, башка түстөгү шырып? Башка түстөгү кийиздерден жасап көрдүк. Анан эми мен кийизди тандаганда аябай бир башкача кылгаттык мамиле менен тандачумун да. Анан Тумар деген салон бар. Ошолордон өзлөрүнүн кийиз жасаган цехи бар. Анан ошолордон магазинине кээде түшүп калат, анан барып ошо магазин бат-баттан карап турчумун. Эми азыр ал магазинге кийиз түшпөй калды да. Анан ошо түстүү калпактар жасалып чыга баштады, анан баягы эл көрөт да. Мисалы үчүн бүгүн бирөө алып кетти, анан барып досу көрдү, эртеси келди же мен досум алып кетиптир ошондой калпак депчи. Ошентип биринен бирине өтүп отуруп, анан өткөндө бир серый калпак жасагам. Ал серый түстө мындай көңүрт бозомок түстө болчу да. Анан ал бир бала калпак чыкты, бир чоң кишинин калпагы чыкты. Андан башка ошо кийиз кичинекей эле кийиз болчу, колума тийген бир кичинекей эле кусокту таап келип жасагам да. Анан эң кызыктуусу эми ошо баланын достору келип атышат. Ушундай тигип берди. Ушундай табыңыз да дейт, кийиздериңиз көп турбай, боеп койбойсузбу дейт да. Анан ошо түстүү калпакты ошо биз да жасаабыз. Ошо 7.5 жыл мурун ошо бул калпак жаңы жасалып баштаганда ошо жана колго кийиз жасап айылдагы ошо кийиз жасаган ишкана кичинекей ачып бергем. Ошол жерден түстүү кийиздер да жасалчу. Эми тиги кийизден башка материалдан жасап көрдүңөрбү? Жок, андай жасап көргөн жокпуз. Ошо жаңы баштап атканда формасын чыгарыш үчүн, үлгүсүн кылыш үчүн. Анан эми баягы биринчи жолу тигип аткандан кийин билбейсиң да кандай кылып эми. Анан баягы колубузду көндүрүш үчүн, өзүбүз көнүш үчүн башында бир 2 метр, 3 метр синтетика сатып алып ошо колубузду көндүргөнбүз да. Мисалы мондай калпактарды кийизден башка материалдан деле жасай берсе болот? Жасай берсе болот. Азыр жасалып атат алар да. Жанагы жынсы деген материалдар бар. Ошондон жасалып атат. Андан башка катуу материалдар толтура. Түрү, өңү, сапаты, калыңдыгы толтура да материал. Толтура. Ошонун баарынан жасап, бир аптан жасап коет, шинелден жасап коет. Муну ар түрдүү материалдан жасалып атат негизи мындай калпактар. Анан муну деле баягы жөн эле күнүмдүк кийип жүрө турган баш кийим катары көрүшүп, анан өздөрү кандай мондай чыктама кийип алса, ошого окшоштуруп, шырылган чапандарга окшоштуруп жасап коесузбу деп жасатып кетип атышат. Бул эми баягы кардарлардын суроо талабы болуп атат да. Анан аларды серийни чыгарган жерибиз жок. Эже, дагы бир суроо да. Мына союз мезгилинде болсо дагы 15 союздук республикага тигип, кичине болсо дагы экспортолчу экен. Эл кийдиби ошолор, кийбедиби, ким билет? Кийдиби, кайда кетти деп ойлонгон. Дайым жок, мен деле ушу эсимде жок ким кийип жүргөнүн. Мен бир кыргыздын калпагын кийип жүргөн бир кайсы бир башкыруу жөнүндө союз мезгилинде бир эсимде жок эч нерсе. Анан аны балким кайда жоготушту ким билет. Бирок ушул улуттун бир жакшылыгынын баасы ошону жеке өз эле эмес, башкалар дагы пайдалана билгенде экен да. Мисалы жанагы вьетнамдардын
бир чийден жасалган бир нерселери бүт дүйнөгө таралып жүрөт. Жада калса жанагындай бир чыны буна койгучтарына чейин бүтүн дүйнөгө ошол жана бамбуктун саманынан жасалган нерсенин баарын таратып ошо токуп жүрүшөт да. Анан ошол сыяктуу эми кыргыз деген өзү 5 миллионго жетпеген эл болсо деле бүтүн дүйнөдө ошо канча миллиондогон саны бар чоң элдер бар ошолордун жанында ошол өзүнүн бир улуттук баш кийими менен белгилүү. Бирок эми ошонун күчү эгерде ошону башка улуттарда кие баштаганында да болот эле да. Бирок эми ушуну бир кандайдыр бир чет элдиктер алып кеткендей кылып жасоо мүмкүнбү? Сиздин практикаңызда кандай калпактарды ушу чет элдиктер сатып алат эми казактарды кошпогондо? Эми чет элдиктер дегенде бизде мауреки жана баш кийим кийизден жасалган шляпанын эки түрү жасалат да. Бирөө ушундай эле калпак сыяктуу мындай талаасы менен болсо, бирөө жана самбрера түрүндө. Самбрера түрүндө. Мына ушуларды көбүрөөк сурап, көбүрөөк алышат четтегилер. Анткени кийизи таза экен, башка кийип жүргөнгө ылайыктуу экен, анан жылуу болот экен, жумшак болот экен деп анан ошо шляпаларды көп кызыгып алып кетишет келгендер. Биз ошону жасап өзүбүздүн дүкөндөрүбүзгө коебуз ошо шляпаны. Шляпанын бирөө баягы болот шер өзүнүн жана көкпөрүчүлөрүнө ошолорго мени автор кылып авторский берип анан ошо шляпаны жасатканда ошол шляпаны чүпөрөктөн да жасагам. Өзүнүн жанагы эмесин, эмблемасын койдуруп жерине анан ошо авторский берип анан ошо болот шер жасаткан. Ошондо көп партия жасап бергем, кайра кайра жасап бердим да, көп жыл катары менен жасап бердим ошо баягы Манас миңден баштап. Эми ошону аябай сындашкан биздин көрсөтүүдө. Бул автордук иш, бул кыргыз калпак эмес, бул кыргыз калпакты бузуу. Кыргыз калпак эмес а. Бул бузуу кыргыз. Чет мамлекет тууралуу айтсаңыз айтып атам да. Мен сиздин передачаңызды көргөм ошо жанагы жазуучу агай Надырбек аба. Надырбек аба ошону такай кийет го ошол шляпаны. Анан ошол шляпа да негизи. Анан ошол анан беркиндей самбрерасы. Ошо кишини аябай сындагансыздар отуруп алып. Эмне үчүн ушундай кыргыздын жөн эле калпагын кийип алсаңыз эмне болот? Эмне үчүн момундай шляпа түрүндө? Сиз кийип жүргөн эми ал кандай кабыл алат экен да. Жанагындай эле да кардардын өзүнүн каалоосу да. Ал киши көп кийди аябай. Эми ушунун бир жол жобосу барбы? Эрмек Мойдунов кийди ошо шляпаны. Чет элдиктерге кантип жугузуп анан ушул дүйнөлүк бир товарга айлантабыз? Же андай жөн эле менин кыялымбы? Алыбыз келеби ушуга? Келет эле. Бул мындай да, мисалы үчүн бул дегенчи ал үчүн бул калпактын улуулугун, философиясын жакшы мындай жайылтыш керек да. Анан азыр немистер менин практикамда болду, немистер анан япондор көбүнчөсүн сурашат да алар. Ошо кыргыздын улуулугун билип, ошону барктап, кыргызча тил үйрөнүп, ушакка келип жашап, иштеп жүргөндөр. Атам алам, бир бала пасты, мен дайыма келген кардарым бар. Атам алам, иниме алам деп 3-4 калпак алып кеткен. Ал Японияга жибергенден кийин анан туугандары сурашат, достору сурашат. Анан мен муну жөн эле калпак, жөн эле баш кийим деп албайм дейт. Бул деген сиз билесизби, ал япон бала келип мага үйрөтүп атат да, сиз билесизби? Философиялык мааниси күчтүү бул депчи. Муну кийип жүргөн адам мындай болот, тиндей болот да анан ал бала айткандын үстүнө мен кошуп өзүм билгендерди айтып берсем мен анда тияка жазып коеюн ушундай экен да, эжеден уктум ушундай экен деп жазып коеюн депчи. Дүйнө элине тарап ошо дүйнө эли бүт кийишти муну биз өзүбүз аябай барктап кастарлаганды үйрөнүшүбүз керек да, анан ошо философиялык маанисин жайышыбыз керек бул. Жөн эле кооздук үчүн кыргызды таанытуучу баш кийим эмес, мунун мааниси күчтүү баш кийим экенин таанытыш керек да. Калпак кийген мырза бул ата бабалар менен ошо тарыхка сүңгүлүп ошо байланышта болгон мырза деп эсептейм да. Эгерде кыргыз баласы калпак кийсе, уялбай кийсе, анда бөлөк эл дагы ошо бул кандай эл болду экен, бул калпак менен тааныйт да кыргыздычы. Ошон үчүн 5 март 2011 жылы кыргыз калпак күнү бизге ушундай атайын рахмат ошо өкмөтүбүзгө. Жабир деген бала чыгардыбы? Ооба, Ырысбек. Эми дагы бир нерсе да, ушул жалаң аял затынын өкүлдөрү отурасыңар ушул жерде. Бир эркек тикмечи бар экен, аны дагы чакыра албай калдык, ушу шарт болбой калды.
ушул аял затынын психологиясындагы бир башкача нерсе да. Ушул бир нерсени жасагандан таптакыр жадабайт да, эринбейт. Ушул өмүр бою бир нерсени кандай жасаса, ошол бойдон эле жасап жүрө берет да. Бир тезирээк жасап салайынчы, көбүрөөк жасап салайынчы деп эле ошондой эле кыла бергендей көрүнөт да бизге. Анан ушул дүйнөлүк мисалы рынокко базарга чыгыштын дагы бир амалы мунун арзан болгону, анан кийин тиги көп жасалганында болот экен да биздин оюбузчачы. Мисалы модно не то что модно, а модно то что технологично деп орустар айтат да. Технологиясы канчалык оңой болсо, жеңил болсо ошол модалуу болот экен да. Бул деген капиталисттик дүйнөнүн мыйзамы, экономикалык мыйзамы. Ошо мисалы силер жалаң кол менен тигип алып отуруп атпайсыңарбы? Ошону аябай жадабай тигип анан ойбой аябай каркыттап тиктик бир башыңа деп кыргызга жакшыдыр. Бирок эми башка Кытай кийем десе 2 миллиард Кытайды кантип калпак менен камсыз кыласыңар? Кыла албайсыңар да. Аларга кылыш үчүн аны мындай баягы тез технологиялык жол менен өтө тездик менен машинелерге салып ошондо 1 мүнөттө бир калпакты тигип койгондой шарт менен тиккенде арзан да болот, 200 сомдон 300 сомдон ашып кетсе тегерегинде болот. Негизи дүйнөдө ушул баш кийим 1-2 доллар болот экен да баасы. Анан ошол 2-3 долларлык жасасак, бирок ушундай сапаты менен, 2-3 долларлыкты жасаш үчүн аны тез жасаш керек, кол эмгеги коробош керек, баарын машине жасаш керек дегендей да. Анан ошондой бир ойлор барбы, кантип ушуну баягы арзандатып ийсек болот, кантип ушундай эле сапаты менен көбүрөөк тиксек болот деген сөз да. Эгердечи, эгерде мисалы үчүн ушу калпакты, ошо калпак жөнүндө сөз болот да, ошо калпакты андай автоматташтыра турган болсок, анда деген биз баягы калпактын эмесин жоготуп коесуң. Калпакты тигип отургандачы, мисалы үчүн жана Сүйүмбай Эралиев атабыздын жакшы ыры бар, ак калпакты аруу аппак кийистен, алтын колду ууз айымдар тигишкен, аны кийген эр азамат шыктанып, ыйык милдет аткарарын билишкен дегенчи. Эгерде муну автоматташтырып салсак, баягы ыйыктык жок болуп калат да. Анан муну аял тигип отурганда жөн эле тиге бербейт да. Ушуну тигип алып, мисалы үчүн менде ошондой, тигип алып эптеп бүгүнкү нанга чайга тыйын кылып алайын дебейт да. Мага жаңы келген кызга айтам да, эгерде жан дилиң менен тикпесең, анда бул калпак күлбөйт, калпакка жан кирбейт да, анда болбой калат. Анан айтам, мына муну буга жан киргизиптирсиң, сен тигини болбой калыптыр десем, эже кантип билдиңиз дейт. Анан муну деген ошо баягы тигип отуруп жакшы кыялдарың саласың, жакшы оюң саласың, жакшы бир өткөн чакта жакшы нерселерди эстеп отуруп тегесиң, анан ошон үчүн ошону эң негизги ыйыктыгы ошондо да. Буга аял киши ошо отуруп мындай бир медитативный состояниега кирип алып туруп тиккенде анан калпак болот. Автоматташтырып ийсек анда калпак болбойт, анда жөн эле баш кийим болуп калат. Сиз Кытайда кийбей койгон да? Сиз айтып атканыз Кытай кийиши мүмкүн, бирок ал калпак болбойт. Кыргыз кийбей койгон. Бешенбек, сиз айтып аткан жанагы Вьетнамдын жанагы чи баш кийими деп атпайсызбы? Аны вьетнамдар баалайт, бирок биз аны сувенир катары алып келе алышыбыз мүмкүн да. Себеп дегенде биздин жашоо шартыбызга ал Вьетнамдын жана чий калпагы мындай бизге сиңип кетпейт. Себеп дегенде ар бир улуттун өзүнүн баш кийими, биз боз үй менен, калпак менен, элечек менен, күбүбүз менен, комузубуз менен белгилүүбүз да. Ошон үчүн жанагы глобализациядан биз жоголуп кетпеш үчүн биз антип өтө деле мындай нан табыштын аракетин кылбашыбыз керек. Себеби дегенде биз өзүбүздүн улут экенибизди сакташыбыз керек. Анан мен дагы кошумчалай кете турганым, биз көргөзмөлөргө чыкканда кичинекей бала болобу, чоң киши болобу, кээде буга калпак жарашпайт деп аял киши айтканда мен кейип кетем. Кыргызга калпак жарашпаса анан эмне Кытайга же Орускка же тетиги кара Африкадан келген адамдарга жарашабы? Баардык кыргызга жарашат калпак. Уялбаш керек. Анан ошо аял кишиден башталат да. Үй бүлө эне болгондон кийин ошо мен көчмөндөр оюнуна барганда экранды жанагы монтаждаган ленинградтык жумушчулар алды. Биринчи бирөө келди, анан
үчөөнү алып келди ал киши, үчөө кайра бешөөнү алып келди. Ошентип ошол жакта тейлеп аткан жумушчулар 50 адам экен да. Ошолор келип 2-ден 1-ден калпак алып кетишти. Себебинен эле биз сырын айтып беребиз. Калпактын могу 4 таласы жашоо ново жер жүзүндөгү 4 жак бар да. 4 тарабы. 4 тарабы болот. 4 тарабы. 4 мезгили болот. Анан ошондой эле 4 жылдын 4 мезгили, 4 төгөрөгү төп келишкен 4 тала болот. Анан эми үчүн 5 тала эмес, эми үчүн 6 тала эмес, именно 4 тала да. Себебинен эле биякта деген могу карап көрсөңөр пирамидадай деле да. Биякка энергия топтолот. Калпакты кийген адамдын башы оорубайт. Калпакты кийген адам жанагындай азыркы жашарып кеткен давление, кан тамырлары ишкерип кетти деген оорулар болбойт. Себебинен эле жылуусу дагы, жеңилдиги дагы, анан 30% могу нымдуулукту бүт сиңирип алса, бул таза жүндөн болсо, ошо чет өлкөлүктөр көбүнчөрөөк түшүнөт да, кээде карап туруп ошо кыргыздар ошо калпак жарашпайт дегенде. Могу баш менен калпактын төбөсүнүн ортосундагы боштук дагы өзүнүн милдетин аткарат дейт. Термоэлегуляция деп коет да. Жайында дагы бир калпта, күн суукта дагы бир калпта, температураны бир калпта алып жүрөт да. Жөн эле жалпы айтып кийип алганга караганда мындай баягы кийгендин өзү аябай жакшы дешет. Эми азыр эми жанагы синтетика калпактарды Кытайдан чыгарылып келип атат. Бизде эмне жакшы нерсе өнүгүп атса, кыргызга оймо керек болсо, төшөктөрүнө ойманы, сайманы, бүт материалдарды бүтүшү Кытай алып келип атпайбы? Ошондой эле калпакты да Кытай жасап атат. Ошол калпак бизге 35 сомдон келет. Ал миңдеп саналып келет ошол синтетика калпактар. Ошолор жана базарда сатылып атат. Ошону алып кайра биздикилер 50-60 сомдон кайра сатышат да. Ошолор жана сиз айтып аткандай, муну компьютерлештирип ийсек, муну көбөйтүп ийсек анан дүйнө жүзүнө. Мен ойлойм ушу дүйнө жүзү бүтүндөй ушу калпакты кийбей эле койсо деп. Калпак кыргыздык эле болсо, казактык эле болсо, анан калпакты ушу калпак боюнча ушу кебетеси менен инострандар кийбей эле койсо деп ойлойм да. Инострандарга ошо жанагындай шляпа түрүндө кылып, жеңилдетилген түрүндө кылып, өзүбүздүн оймобузду бербей, саймаларыбызды бербей, өзүбүздүн момундай жасалуу даяр баш кийимибизди кыргыздар таратып ийбей дүйнө жүзүнө. Аларга ушул эле кийизден. Кийизди жакшы көрүшөт. Ушунун нукуралуулугу экенин билишет чет элдер. Ошондой эле жанагы астыга салып отурган жанагы кичинекей жастыкчалардан баштап, анан шырдактарыбызды, анан ушуларды экологический таза экен деп ушуну аябай алышат да. Ошондой эле калпактын жана шляпа түрүндөгүсүн чыгарып, анан ушу чет мамлекеттерге коюп көрсөк, башкача варианттарын коюп көрсөк да, именно ошолордукушу өзүбүздүн кыргыздын калпактын көркү менен сүрөтү менен бербесек деп ойлойм. Анан ошону кие беришсе алар. Рахмат эже. Мени ишендирдиңер, ынандырдыңар биринчиден. Экинчиден эми силердин ишиңер тикмечилик болсо, менин ишим журналисттик. Анан ушу силерге сөз чыксын деп атайын ушинтип чукулап тиги суроо берип аткандагы кербесим. Анан эми ушундай калпакты жакшы көргөн, калпак деп жашаган, калпак деп үзүлүп түшкөн силердей биздин чеберлерибиз бар да, калпак эч убакта жаман болбойт. Өйдө болсо өйдө болот, жакшы болсо жакшы болот, бирок жаман жагына кетпейт. Анан ушул калпактын артында биздин эр адамдарыбызды, эркектерибизди сыйлоо, ошолорду көтөрүү турат да. Анан ошондой айымдарыбыз бар да, биздин элибиз эч убакта кем болбойт. Калпагы менен дагы дагы дүйнөнүн төбөсүнө чыгат, дагы дагы өзүнүн кадырын мындан дагы көп табат. Анын үстүнө мына калпактын чынын да жаңы доору башталды. Ооба, мынчалык көп калпак эч убакта болгон эмес. Ооба, мынчалык түрү дагы эч убакта болгон эмес, мынчалык мүмкүнчүлүк дагы эч убакта болгон эмес. Азыр эми баардыгы тиккенге аракет кылып атат. Эми ушинтип отуруп дагы бир эң бир жакшы абалына дагы жеткирет деген үмүт менен, анан ушу силердин ушундай иш улутту, элди көтөрүү боюнча жасап аткан ушундай жакшы ишиңерге ийгилик каалоо менен дагы алдыңарда дагы ушундай чоң бийиктиктерге чыгышыңарды тилеп, ушул көрсөтүүбүздү бүгүн аяктайбыз.
Анда эмесе, урматтуу телекөрүүчүлөр, ушуну менен бүгүнкү көрсөтүүбүз соңуна чыкты. Эмки жолу ободон жолугушканча сак саламатта болуңуздар.